алынбаған, жаман ешке малынбаған әділетті инсан. Албетте бұл ағамызды қолдап, бұл ағамызды қуаттап, 7 областан çoğulған insanlar var. Ағамызға сен манас бол, біз бақайдай насат айтып тұрады деп қолдап жүрген ақсақал аталарымыз бар. Мен бұл жаққа Абдилазиз ағамызды, ошондайлар нарындан бері қоштап келе жатқан Тейит ақсақалды, ошондай эле эжекелерибизди кошо чакырайын, келиңиздер. Токтогул жаштар канатынан Тейит ақсақалға микрофонду узатып сөздү баштайын, калганын бирден таныштырып сиздерге микрофонду узатамын. Ошо сиздер менен жолугуштуруп, Кудай насип кылганына Аллага шүгүр. Сиздердин астыңыздарда сүйлөп атканына Аллага шүгүр. Ошо сиздердин астыңызга себеп болуп, мени ушу жерге алып келген имамдинге ден соолук каалайм. Аллага шүгүр. Эми мен өзүмдү тааныштырып кетейин. Мен ала иштедим. Ошонун бирөөсү бул имамдин болду. İmamdır kırmızı evine cevap verdi. Kırmızı evini götüren деген adam. Bunun cenazı programları, cenazı söylenen sözleri, şu iyi çıkıyor, şu sizlerin aslınızlarda, ben aksakal katarı, akemer katarı, ininger katarı, başlıca kimlerde oldu. Gördük. Görgünüz buna şu ayağı şu. Gördük. Kertörenliğe mesele yok. Yer tarihimiz gene bizge. Bundan sizlerdi 3 günden beri oturup duruyorum. Hakkında şeyin var geldik. Bu Kırgız elinde olsa ki, Kırgız elinde bir жақсы başçı gelse ki, benim ardımda tırmanda olduğumda başlarına sizlerge жаңылыңыздар құт болсын 2020 Onun azaytsın, sunulduğum şu azaysın sebebine imandı sebep kılsın. Büyüğünüzde vakit olsun. Okuntuğumuz şahit olsun. Ülkü bağlap türlüyorum sizge de rahmet ala. Hoş gelipsiz. Gelingizler. Ошондой өзүнүн улуу аталарынын жолун жолдой турган балаңыз эмес, жалпы кыргыз элинин маңдайына жазган бала окшойт. Эгерде бүгүнкү күнү колдоп албаса, бүгүнкү күнү bir таза, bir бузулбаган, эч убакта кысматта туруп жебишпеген берген уулубузду тандап албасак, биздин акыбалыбыз өтө кыйын. Бул кезде же ары же бери болобуз деп турган кезибиз. Ошондой бир мыкты көзөм уулубузду сүрөп кетпесе, эртеңки күнү бизге акыбалыбыз кыйын болуп калса, kimge türünü aytабыз да, kimge biz tanışımızda aytıp, mıhtı azamatımız olsa, bolgondo da bizden partiyada ulu olsa, şunu kolday olmaya kaldık da, ertek günde kapalı kolday olup, bir yakışsakka getsek деген benim dilegim var. Başka azamatlar menen de çok işlep kaldım. Oşol kişilerin tazalığı, oşol kişilerden elge oңдойм деген müdüvesi, oşol jigitте бар eкен. Biz Bölüm çaktın elleri, bak genelinde dağı sıyırtana turgan mezgil gelgereken dep turan, oşol mezgildi onlardan çıkarmayın. Geliriş üçün bir oğullarını kollap koyan dep birinişeler, sizlerge rahmat, şunday oldu, çoğuydu, yaxşılıkta, bir güldögün memlekette, oşol oğlunuzdu, bundan keyinki iyilik, bir soluk, жақсылық қалайын. Рахмат. Рахмат. Sözümüzde can var, iyilikler қосылсын. Азыркы сөздердегі Ош обласынан ақсақалдардың өкілі Бегемқұлов Абдилазиз Жүсіпович ағамызға ұзатылды микрофонда. Саламатты туғандар, мұндан bir 50 yılda el jamrat 100 yıl var, yer jamrat bundan 30 yaşları var. KDK denen kıyım türülgen, 17 kişi türülgen. Ayında gösterdim. Bişkek'te bilim alıp, Bişkek'te yaşam, 65
қарауылда жатыр. Bundan 3-4 ay bugün bizde çok siyasi kıyım oldu. Gördünüz mü? Қарап отырсақ, бұл жасау басқа жаққа орылды. Енді қой, осы жас мәселелерді белгілі дайылар ашып көргенсіз, барлық партиялардың белгілеріне әрекет қылса, бұл Қырғызда Бішкекке барып партияның өздерінше қайнайды. Ошол партияға қосылып, сайлауға қатысты. Сайлауды көрдіңіздер ме? Біз секторалды işler geri айтпай, biz de bu қайтамыз. Ана мен айттым, жеті асыраларды. Қайтқандар болмай қалды. Siz анда çoğunlayamadı, orada şahidat komisyasının altına varıp, elinin altından şahidat kuruluna protestolaydı, sağlamazı koydu. Al, çoğunmazat dönüp kurtuldu. Bir parmadan iyi, 15 günden bir çoğunmazat gelip koşuldu. Almadı. Ertesi saat 10'da poşete çıkışından çıktı, biz de burada partiyalar çıktı. Geçti saat 10'da memleketler, memleketin baktığını öldürdüğünü teyadır. Hiçbir şey yok. Ayşe'yle 2005 Oktyabr memleketin baktığını öldürdü. Bunu geldiğinde sizlerin aldığınızda çıkıyorlar. Ben uşul olumlu için, ayası için sıyıktam. Uşunday balların altını yetişecek, 15 günden beri uğratalım. Sırgızın geleceği var. Bu balık özgürtmesi bol boy tuğanlar. Şoşan için aytacağım, cay-cay ondan göre gelinizler. Tamçıdan, bulaktan daire olarak, ayası olmayan tuğanlar. Medekisinden beri uğran, bizim aylanlar oradan. Bu stüdyen tuğanında gelip okup, genişler, öz kvartirada 2 milyon 4 mektep bıraktırın emine. Anlasanlar, mamleket dağıtır, hiç katan özgürmek. Allah'ımızdan gençlikler, imanlık taşın. Rahmat Tuğatır gelingizler. Ömerbeş İmamidin. Ömerbeş İmamidin. Azamatsızlar. Gelingizler. Ana mesele iki kılı dilek söz kesege жазма Төкмакандар төрайымы Айқын Маматова ежекебізге микрофон. Саламатсыңар тұрғандар, құш келіпсіңер. Әлемі мұндай баладан daha көпті күпсақ болып, сіздерден сұраныш адашқаныздар, бүгінгі қадамыңыздар, ертеңгі тарихыңыз. Ал енді daha айтайын дегенім, біздің бала дегеніңіздер өте тура емес, біздің бала емес, мемлекеттің баласы. Biz өзіміз үшін күймейлі, biz мемлекетіміздің деңгейін көтерелі. Біздің мемлекеттің деңгейін кім көтереді? Тастайды. Жас кадр. Başka memleketlerдің ізет дал келе тұрған өктем, сүрдім, татықты инсан. Biz ошол инсан имамиден ташып, ушул баламызды қолдауға. Мен бұл Бер жазы қоғылым берікмесінің төрайымы Бекмұратова Ырғал ежекебізге ұзақ. Арбаңыздар, менің бір туғандарым, ағаларым, ежелерім, қарындаштарым жана енелерим. Мен bir қанша жылда ешқандай қазынаға қол салбаған, еш біреуден бір нәрсе албаған, 22 жашында компанияны түптеп, ушундай даражаға жеткирип, қаншалаған бейбечаралар маңдайынан сылаған, бізге Құдай берген Қырғыздың бақтысы бар екен. Ушундай 10 январдан кийинки автобус бар нерсени биз колдоп алалы. Биз кайсы жерге барып жолукпайлы, ошол жерге келген 100дөй, 200дөй биз, конечно, стадион толтуруп топтой албадык. Бардык жерлерде мына кыштын катар күндөрү бирок ким келгендер бардыгы пикири өзгөрүп, ушундай бала бар экен, ушундай имандуу экен, ушундай печенебизде бир конубузду, Кыргызстанды өзгөртүп турган бала бар экен деп 190 градус бурулган бул биз үчүн чоң ийгилик болуп бара жатат. Мен эмнени сурайм? Биздин чек ара эч качан оңолбойт, эгерде өзүбүздүн мекенчил инсаныбыз чыкпаса. Туура, мен мурдагылардан кеткенде мунун бир жакшы бизди дагы, мына улуу муунду дагы тарбиялады. Мен өткөндөр менен касташпайм. Мен тескеринче Кудайга койдум, мындан ары оңдойм деп. Келиңиздер, урматтуу, бычактын мизинде күндөлүк бир күнгү жашоо эртең эмне болот деген биздин Баткен областынын чек арасын чечүүгө гана ойлоп, Кыргызстандын келечегин
kepil bolgan balabızды koldap alалы. Номер 5 İmamidin Taşevdi bugün biz koldap alganda kim kolдойт? Ошондуктан biz ушул баланы kolдап, келечекте жаштардын, келечек өлкөбүздүн тагдырын башка жака буруп, даңгы жол каалайм. Ömrümüzde uzun olsun. Barımızdарды 10 yanvar günü keçki saat 10'da kutluklağı деген arı тілekмен sözümde ayaktayım. Geçinen çıkıp жатқан баламызды қолдап алалы. Андан кейін силер дагы дайыма сак саламат болгула. Рахмат. Төлөстүк кеше бар болобуз. Көл болуп, камчыдан көл жаралат дегенде баарыбыз биримдикте бололу. Кайсы өнүккөн мамлекетти карасаң, анын жаштарына кара демекчи. Ушу өзүңүздөрдүн балдарыңыз бар, өзүңүздүн кулуңуз бар, Имамидин Ташевго баарыбыз колдоп коштоп жардам берели. Жокторго, майып балдарга, даже Кыргызстандын армиясына жардам берип келет. Ошондуктан мен ишенем Имамидин Ташев байке эң глобалдуу, Кыргызстандын эң глобалдуу 3 маселесине канжырага башын сайып келатат. Буну Кыргызстандын президентине талапкерликтер бирөөсү да заявление менен через нотариус аркылуу эч ким кылган жок. Демек биз Имамидин Ташевго ишенсек болот. Барыңыздарды 10 январь күнү номер 5 Имамидин Ташевго колдооңуздарга чакырам. Имамидин Ташев. Бүгінгі парламенттерге тарап, егемендігіміздің келешегі үшін барлық зорлықтан тек көрмейлі. Сіздердің назарыңызға Кыргыз Республикасының президенттігіне талапкер Имамидин Ташев Асамидинович келіп отырады. Bir қол шап қоялы. Кыргыз Республикасының мекенimiz bütün olsun. Имамидин Ташев'da. Алейкум, урматтуу жердештер, урматтуу касиеттүү болгон хамманас чыккан бабалар жакшы каада салт таштаган баткен элим. Бүгүн мына şu degende эле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кече Баткенге бардык эле
Баткенде ушу акыйкат нерсени айтайлы десек, микрофон өчөт. Адилет нерсени айтайлы десек, свет өчөт. Мынантип Кыргыздын гимнин дагы аппаратурабыз көтөрө албай турган деңгээлге түшкөн убагыбыз. Кыскасы мен сиздер менен ушу дегенде негатив эмес, позитив сүйлөшөйүн деп келдим. Сиздер менен жүз көрүшкөндүгүмө сиздердин дагы буйруса өстүргөн, тарбиялаган, чоңойткон балдарыңар бой жетти. Буйрукта тагдыр чечүүгө ат салышып, силердин алдыңарга келди деп келип отурам. Мени кээ бириңиздер тааныбашыңыздар мүмкүн. Мен атым Имамидин, фамилиям Ташев. Ушу Кыргыз Республикасынын президенттигине мен дагы ушу Кыргызстандын акыбалы кыйын кезде, мен дагы ушу Кыргыздын экономикасы бир туңгуюкка кептелген кезде жоопкерчиликке бир кол кабышпай, жоопкерчиликти жон тери менен сезейин деген максатта хандык бул кордук дейбиз. Хандык бул жоопкерчилик дейбиз. Ошол жоопкерчиликти мына керт баш менен сезип, Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер болуп чыгып отурам. Эми сиздердин астыңыздарга байма-бай эле талапкерлер, балким калыс максатыны, балким туура ниетини, программаларын айтып келип аткандыр. Биз жаңы муун, жаш муун, буйруса таза муун элге бир таза ыкма алып чыксак дедик. Элге бир башкача жаңы ыкма алып чыксак дедик. Элге буйруса бир түз ыкма алып чыксак деп, кыска, нуска, эл катары 20 кадам, 40 кадам, 100 күн дебей, кагаз үстүгө жаттап алган нерселерибизди сиздерге окуп бербей, өз программабыз менен келип чыктык. Программабыз мени камтыйт. Тугандар, азыркы Кыргыз Республикасынын ушул күндөгү конституциясына карасак, президенттик мөөнөт 6 жылга шайланат. Мен ошол президенттикке бир нерсе кылып жетип келип, 6 жыл чарданбай теппей, болгону сиздерден 3 жыл сурап келдим. 3 жыл деген не деген? 3 жылда 3 өтө чоң, Кыргыздын уйкусун бөлгөн, Кыргызды акыр убактарда ойлонуп аткан 3 чоң маселени көтөрүп чыктым. Булар кайсылар? Акыр убактарда өзүңүздөргө маалым болгондой, коомчулук, элчилик коңгуроо кагып баштады. Коңгурооду эмнеге кагып баштады? Ошол Кыргыздын Кытайга болгон карзы үчүн эл акыр убактарда ойлонуп баштады. Эл акыр убактарда кабатыр болуп баштады. Ушул мамлекеттин алсыздыгын көрүп туруп, мамлекеттин кээ бир деңгээлдеги акыбалын сезип туруп, кой 100 сом берейин, 1000 сом берейин, 100 миң, 1 миллион сомго чейин бизде жардам берели, атайын эсеп ачкыла деп, коомчулук элчилик ойлонгондун бир символикасыны, бир белгисини берип баштады. Буйруса 3 жылда Кыргыздын Кытайга болгон 1 миллиард 800 миллион долларлык карызды толугу менен кутулам деп чыктым. Эки мамлекет менен чегаралаш болгон жалгыз бул биздин облус. Эми ушул бактыбызда ушул жер жаралган 29 жылда Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында жаңжал, чырчына
уруш талаш акырбакта ушул нерсе менен коштолуп болсо өлүм менен коштолуп аткан ушул чек ара маселесине 3 жылда буюрса чекит коелу деп чыкты. Мына акыркы төңкөрүш десек болот. Акыркы төңкөрүш 5-октябрдан 6-октябрь өткөрүлүп болуп өттү. Ушул төңкөрүшлөргө себеп болгон, ушундай элдин бийликке болгон наразычылыктарга себеп болгон, митинг пикеттерге себеп болгон нерсенин бир эле тамыры бул коррупция болот. Жемқорлық болот. Элдин чөмдөгүнө кол салуулук болот. Буюрса ошол бийликтин элдин чөмдөгүнө түшүп аткан колун буюрса кесип, кыркып коррупциянын буюрса тамырынан үсүп чыгам деп чыктым буюрса. Албетте туугандар, айтышыбыздар мүмкүн. Имамдин, уулум 29 жылдан бери канча талапкер чыкты. 29 жылдан бeri kanca siyasatçı çıktı. Ушундай элди топтоп, кол чаптырып, канча бийликке жетти. Мындай сөздү сага чейин эчен саясатчы айтты. Сага чейин мындай кооз сөздү эчен талапкер айтты. Бирок 29 жылда bir саясатчынын элге айткан сөзү тилекке каршы болгон жок. Бул бир чындык. Ачык болсо да, ачуу болсо да бул бир чындык. Мен сиздерге жооп катар айтайын. Айткан сөзүмө кантип ишениш болот дегенде ким кагаз берип койгочу? Мен буюрса 29 жылдык Кыргызстандын тарыхындагы саясатчылардын туху жетпеген нерсеге Кудайдын ооматы менен, Кудайдын каалоосу менен, Кудайдын буюрса жандоосу менен муну сиздерге гарантияга кол коюп чыктым туугандар. Бул дегенди эмне дегенди? Мен сиздерге өз оозум менен чечүүлөр берейин. Бул дегенди, бул жерде мен паспортный данныйлар, мындайча айтканда паспорттук далилдерим бул меники, бирөөдүкү эмес. Бул жердеги колтаңга подпись бул меники, бирөөдүкү эмес. Бул жердеги текст мындай. Буюрса ушу 3 жылда келип шайланып келген болсом 6 жыл отуруп албастан 3 жылдык чоң программаны коюп 3 жылда ушул айтылган элге берилген сөздү аткара албай калган болсо митинг пикет кылбай, ызычуу кылбай, полок деп бөлбөй, билеги түшүүлөрүнө эришпей тынч кетип калам деп келдим. Экинчisi, саясатчы сөрөйчү болбой атат. Ошого 3 жыл жөн эле элди мынау чоң максаттарга жеткирем, чоң элдин карыздарынан кутулам деп кыла албай, унчукпай кетип калбастан 3 жылдан кийин кыла албасам элдин өмүрүдөн 3 жылдык убакыт urdагандыгым үчүн камалууга даярмын деген кагаз туугандар. Эмнеге 18 талапкердин ичинен Имамидин Ташевка добуш беришиңиздер керек. Себеби дегенде Имамидин Ташевдин 17 талапкерден айырмаланып, арам колуну Конституцияга басып койбостон өз подписи менен мынтип канжыгыга баш сайып чыгып отурат туугандар. Гарантия берилип, канжыгыга баш сайылып, мындай кагаз болуш керек туугандар. Азыр көрүп атасыздар. Ошол талапкерлер, депутаттар
президенттер келгенде елге болгон гарантиясы эмне болуп атат? Кызыл болгон конституция деген жазуу болгон китепке ал конституция канча жолу жоголду, кайра табылдыбы, табылбадыбы бир Кудай билет. Барбы жокпу бир Кудай билет. Ошол конституцияга колду коюу менен элге гарантия берип атат. Маселе ошол конституцияга коюлган кол кандай кол? Элди алдаган колбу? Элдин казынасына колун салган колбу? Элди ыйлаткан колбу? Элди сыздаткан колбу? Бузган колбу? Элдин жерин саткан колбу? Анан эң акырда эл бүрчөккө такаса аткан колбу ошол болуп атат туугандар. Арам колуну ыйык болгон конституцияга коюу менен алек болуп атат. Албетте Кудай Таала да оомат бербей атат. Баары келгенде кооз сүйлөйт. Баары келгенде сулуу сүйлөйт. Бир талапкерди көрдүңүздөрбү? Мындай программасында кыргызды ыдыратамын, кыргыздын бул чөнтөгүнөн болгон акчаны жеймин деп. Эч ким анандай тескери нерселерди жазбайт. Баары кооз жазат. Бирок келиңиздер, кооз жазылган программага кепилдик берсин. Келиңиздер, кооз жазылган ар бир максатка гарант берсин. Эл 29 жылдык өмүрүн урдатты. Эл 29 жыл өлүмгө жакындады. 29 жылда